94 жаштағы белгілі хирург Мамбет Мамакеев бұға чейін олытту бір елдетменін орған емес. Азырқы тапта денсаулығы чың болғанына қарабай, ковидтен сақтану үшін біріншілерден болып емдеуге келді. 69 жылдық емгек тәжірибасында бейтаптар өз өміріне қайдыгер қарап, дәрігерге кеч қайрылғанын айтқан хирург жалпы қоғамшылықты емделуге шақырды. Бұл российский спутник вакцинге жайтып 94-96% уже эффективный деп отырады. Значит, уже был таулган нерсе. То есть, муну жасаган киши уже оорубайт дейт. Кеси айтып атат, кокус ооруп калса, легче протекайт. Эми аны турмуш көрсөтөт да. Китайский деле жаман эмес. Китайский, эми Кытай деген укмуш. Булар народный медицинадан мир боюнча биринчи орунда турат. Муну эч бир топ этаптан өткөзүп туруп, анан элге берип атат. Ошон үчүн коркпой этпей. Активно шел вакцинация не принимайте керек. Менимше был жақшы. Бүгін түн баштап Россиядан келген вакцинаның алғашқы бөлігі қолдануға берілді. Екі мемлекеттің ортасындағы келісімге лайық 1 миллион дана вакцина алынып келінеді. Екі жұманың аралығында дағы 500 мың өлшемі келері пландалуда. Өчекі ап келгенден 15 мың дозасы ақчаға сатып келді, 5 мың дозаны гуманитарны баяқ абисайды еткен 500 нисінен кичине-кичинен бере баштасат. Азыркы кезде бизге 65 жаштан өйдөкүлөрдү, азыр өлгөндөр мынакей 7 киши өлдү бүгүн. 75 жаштагылар өлүп кетти. Хронический заболевание өлүп кетти. А ошолорду биз сактап калышыбыз керек да. Өлкөдө массалык эмдөө өнөктүгүнө Кытайдын Синефарм жана Россиянын Спутник V вакциналары колдонулууда. Алар аймактык ооруканаларга калктын санына жараша бөлүнүп берилди. Мы уже на сегодняшний день свыше 500 человек провели вакцинацию китайской вакцины Синефарм. Биз бүгүнкү күндө 500 ашык жарандарды Кытайдан келген Синефарм вакцинасы менен эмдеп бүттүк. Азыркы тапта кезекке күткөндөр арбын. Эми бүгүнтөн баштап Спутник V'ни да кое баштадык. Келгендер активдүү болсо, демек алар өз денсаулыгы кайдыгер карабайт деп ишенем. Пандемияга каршы эмдөө калкарасында ыктыярдуу түрдө жүргүзүлөт. Акыркы бир жумадан бери ооругандардын саны кескин көбөйүп, Чүй, Ысык Көл облустары менен Бишкек шаары кызыл тилкеге киргендиктен дарыгерлер эмделүүгө жигердүү катышууга чакырат. Өнөктүктүн алкагында эмдөө жарандарга бекер жүргүзүлөт. Элиза Нурматова, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.